ушак айтпагыла, ууру кылбагыла, бирөөнүкүн албагыла, бирөөнүн акысына кирбегиле, бирөөнүн аброюн төкпөгүлө, аялдар күйөөңөргө баш ийгиле, күйөөлөрүңөргө баш ийгиле, күйөөлөрүңөргө баш ийгиле, күйөөлөрүңөргө баш ийгиле, күйөөлөрүңөргө баш ийгиле. Токтоп калган касет окуп калдым, күйөөлөрүңөргө баш ийгиле. Аял киши болсо, карагыла, эмне үчүн айтып атам? Тооба кылдыңыз, бирок күйөөңүзгө баш ийбесеңиз ибадатка тура албайсыз. Күйөөгө дагы акарат келтирүү күнөөлөрдүн катарына кирет. Чоң болбосо да субхана сиздин жашооңузга зыян келтирет. О, жаман болсо да, түшүнүктүүбү? Эмне үчүн истихбар айтып атам, анткени ар бир келген башка келген бала бул күнөөлөрү себебинен болот экен. Алла Куранда айтып койгон муну. Эмне себептен муну айтып атам, анткени сиздин намаз окуй албай жүргөнүңүз да бул бала. Алла тараптан келген бала. Орзо тута албай атканың бала. Бай болуп зекет бере аткан бул бере албай атсаң бул бала. Акылың толук болуп туруп субханалла. О, ал мечиттин Алланын үйүнүн мечитине кире албайсың бул бала. Эгерде сени жанагындай субханалла күнөө чырмап алган болсо бул бала. Бул балага жанагындай силер ооруп калган деле бала демегиле. Кедей болуп калган деле бала демегиле. Банкрот болгон бала демегиле. О, чоң бала, эң жаман бала. Бул Аллахтын бизге берген баласы, динден сени алыстатып коюш болот. Жакшы адамдардын жанына отура албай калышың болот. Музыканы угуп алып келе дегенче кулагыңа даңкылдатып коюп калышың, бул бала болот. Бул бала. Ушуну айтабыз биз балады. А калганын баары курсак тоет, кийим бүтөлөт, кеткен катын келет, субханалла. Тыштап кеткен эркек субхана кайра эртең бокмурун кайра келет. Келбей койбойт ал. Адам ушундай экен, бирде кемчилик кетирет, бирде кечирим сурайт экен. Күллү бани адам хаттаун. Бүткүл адам заты өзү ката кетирүүчү. Идеальный нет. Мен дайым айтам. Идеальный эч ким жок. Бирок сен Аллах менен болгон мамиледе, эгер жанакында момунда мынакей айтып аткан нерсе 2 жумадан келген бала экен. Демек субханалла эмне кылышыбыз керек экен? Буга көңүл буруш керек. Мына тооба кылдык, машалла. Бүгүндөн башка эч кимге намазга да калтырбаңыздар иншалла.